Ассаламу алейкум урматтуу мекендештер ишкерлер бизнесмендер сак саламат жүрөсүздөрбү мен бүгін шаңкылдап өзгөнгө келіп калдым тұғандар. өзгөндөгү Малбазарға жақын жерде тұрам. Малбазардың қатарынан, прогресс айылынан дал чоң жолдун боюнан туугандар сатыла турган 26 сотық бизнеске лайық жерді көрсөтөм мына ушул жер көпчүлүк бөлүгү төр жағында жайгашкан азыр сиздер дарегин жакшылап ушул жерди ээси 11 миллион сомго шашылыш түрді сатууга койду Бұл жерге тойкана курса болот чайхана курса болот менчик мектеп курса болот менчик бала бакча курса болот менчик ә, медициналык борбор курса болот ә, логистика кампа курса болот устакана курса болот деги койчу кимде қандай ә, бизнес план болсо мына ушул жерге отургузса болот дарегине көңүл буруңуздар бул прогресс айылы Сіздер ош бишкек трассасы үч көчөдөн туғандар түз заргерді заргерди көздөп жүріп келесиздер үч көчөдөн біз тұрған жерге чейін 1 километрге жақын мал базардан өтүп эле туғандар біраз аз кейін. Жолдың жолдун наркы бетинде жаңы көп кабаттуу үй бар екен. ошол үйдөн бир аз өтүп эле ошонун тушунда болуп сатыла тұрған жердин тушунда дағы мына коммерциялық имарат тұр мынал жерге келгенде оң тарапқа мойдунов абдықадыр көчөсү бурулат екен. Бұл жағы қызыл тоо жана доңуз тоо заргер ничкесай сай айылдарына кетет ушул жерге келгенде сол тарапта суши пицца балмуздак деген дүкен бар экен туугандар ошонун жанында ушул жер жол жағымына мына көрүп турасыздар үшіл ушул курулушунун бурчунан башталат жағы жагы дүкенінің дүкөнүнүн бурчуна келіп келип парковкаға дағы аябай ыңғайлы екен ушул жер негизи бул жагы бир он сотух чыгат экен ал эми калган уландысы болсо бир он алты сотуктай нары жагы бүт айланасы пескоблок менен тосулган ушул бизнеске ылайык жер шашылыш сатууга коюлду баасы он бир миллион сом экен аябай жакшы жер экен бизнеске жер издеп жүргөн болсоңуздар ушул жер сиздерге шашылыш сунушталат эми чек арасын айта турган болсок мына ушул кошунанын құрылышу дүкен имаратының бурчунан кетет экен туугандар ушул линияга салыныптыр ушул туш жол жақаға чейин барып тақалат. ушул эле жерден бул жагы түз тээ наркы дубалдын бурчуна барып тақалат екен да Бұны эми сиздер ушул туштан 1-2 метр плюс минус оң жақа болушу мүмкін аны эми архитектуралық документтеринен қарап тақтап, сатып алғаннан кейін архитектура гос регистр адистерин алып қазықтарын қақтырып анан өткөрүп алсаңыздар жақшы болот Бұл жағын көріп алдыңыздар мына топырақтар төгілген екен, бұларды сүріп сүрүп тазалап анан курулуштарыңыздарды баштай берсеңиздер болады да мына жағына келеді туугандар ортада ашық жер бар екен жердин төрүнө өтөлү бұл жағы аябай жакшы туугандар 16 алты бұл жағы жагы өзүнчө чыгат экен мына айланасы біт тосылған, көрдіңіздер, төр жағы, төрт тарауын тең тосылған, төр жағыдағы дагы сол жагы союз уағында құрылған бетон тосмо екен. оң жағы тиги тұрақ үйлер жағыдағы толық көріп тұрасыздар турасыздар пескоблок менен тосылған ал эми мынл көше болған болгон үчүн бул жака атайын дарбазанын ордун калтырып анан бұл жағындағы мына ушул бурчка чейин тақап дуалын уруп куруп койгон бул жерге дарбаза коюлат бул жагында көчө бар ушул көчө аркылуу бул жактагы кошуналар турак үйлөргө кирип шыққанға болады. Ушыл жер эми туғандар, қараңыздар. союз уағында бұл жерде эмне болгонун билбейм бир эски асфальттары дагы бар екен астында мына көріп турасыздар асфальт мынал жерлерді дагы асфальт болып көрүнүп тұрат. Емі соның жер экен да мунун туурасы эле бир канча десем 20 метрден ашуунураак экен турасы туурасычы Ушыл жерге бір чоң ресторан тойқана құрса болот же логистика же швейни цех құрса болот ушул жерге бир устакана чоң көп боксту подъемниктери менен устакана куруп койсо болот менчик мектеп курса болот менчик бала бакча курса болот а? бул жерге бир медресе курса болот а? бул жерге медициналык борбор курса болот тигүү цехин куруп койсо болот айтор кимде кандай бизнес план болсо ошого жараша пландаштырып ушул жерди бир колго киргизсе болот да эми аракет кылып көрүңүздөр биз колдон келишинче тартып сиздерге толук маалымат бергенге аракет кылдык бул жагы ошо аркадан бери кирет экен көрүп турасыздар бул жагынан да жол болот да ушул жол менен келип бул жерден дарбазадан ичкери кирет он бир миллион сом кеми бар сүйлөшөсүздөр келишесиздер бул жагы ошо кошуналар тарапка бурулган жол бул жагын дагы тосуп койгон көрүп турасыздар кааласаңыздар бул жагынан да кийин калитка чакан эшиктерди ачып алсаңыздар боло берет да эми аракетиңиздерди кыла бериңиздер биз экранга ээсинин телефон номерларын жазып қойдық ошол номурларга тез арада чалып байланышыңыздар ээсине бир аз тыйын керек окшойт менимче ошон үчүн бул жерди сатууга коюп атыптыр болбосо бул жерге жақшы бир бизнес кылганга имарат баштайм деген бир тилек максаттары бар экен эле бул жагы өзүнчө анан баня курса да болот да бул жергечи өзгөндөгү номерадин вообще сонун баня куруп койсо вообще мощный болсо керек дейм да баня курганга дагы аябай жакшы экен эс алуу комплексин кургангачы негизги чоң курулушту ушул жағына құрып тұрып, андан кейін кошумча жанағындай парковка котельный дагы жана башка ошол құрылуштарыны кошумча курулуштарыны мынабул жолдың бойында өте соным өтө сонун болот да эми мен сиздерге акыл үйрөтө бербейин бирок білгенімде сунуш идея қатары сіздерге айтып қойып жатам Жақшы сіздер менден жақсы білесіздер, сіздер менден күчтүүсүздөр иншаллах мен жиынтықтаймын, экранға телефон номерларын жазып қойдық ошол номерларға чалып байланышыңыздар тиешелүү документтери бардығы бар экен багыты болгондо дагы өндүрүштүк багытта экен жердин багыты өндүрүштүк багытты эми башка багытка өзгөртүп алганга оңоюраак болот кандай багыт мисалы өндүрүштүк багытты эми балким бул жерди эс алуу багытына турак жай багытына дагы өзгөртүп алса болот экен да анан мына көрүп турасыздар көп кабаттуу үй турат бул жерге балким дом баштаса дагы болчудай окшойт да дом көп кабаттуу үй квартираларды баштаса болот окшойт да менимчечи эми свет жакын мына электр линиясы ушул жерден өткөн анан жогору жакта мына арыкта таза агын суу агып жатат сугат суу десеңиздер сугат суу бар ал эми таза суу десеңиздер Бұл жерде таза су бар екен. Су, свет бар екен кыскасы жакса сүйлөшөбүз тұғандар экрандагы номерларға чалыңыздар деді есі біз экранға ээсинин номерларын жазып қойдық. аманчылыкта көрүшөлү бар болыңыздар.